Nurcamal Tabaldıyeva kesibi boyunca mugalim. Süyüp tandagan kesibi barekenine karabay uçurda migratsiyada jürüt. Al mugalim bolup iştegen mezgilin sağınat. Akçanın jetişsizdiginen çet ölkögö baruuga argasız bolgonun aytat. Bizim mugalimdердин айлык маянасы өтө төмөн болгондуктан ушул ошо миграцияга баса беребиз. Ошон үчүн мен ойлойм, бүгүнкү күндө ушул билим берүү системасына, ошол билим берүү тармактарга көбүрөөк өкмөт басым жасаса, айлыктарды көтөрүп, мугалимдерге шарттар түзүп берсе, ошол өз мекенибизде эле иштесек. Биздин күчтүү тажрыйбалуу мугалимдерди мүмкүн болсо чет жакка чыгарып алып калыш керек. Мага окшогон аябай мугалимдер көп. Бүгүнкү күндө дагы келе атышат. Бир эле Москвада эмес, бүт Россиянын болуп бурчуңда чет жактарда аябай көп. Мугалим болуп эмгектенип, бирок балдар чоңойгондон кийин мугалимдин аз өлчөмдөгү айлыгын жеткире албай миграцияда жүргөндөр арбын. 15 жылдан бери билим берүү тармагында эмгектенген Раима Маманазарованын айтымында жаш мугалимдер маянасынын аздыгынан көпчүлүгү башка жумуш жасап кетип жатат. Эң бир орчундуу көйгөй бул мугалимдин маянасынын аздыгы. Көптөгөн жаш мугалимдер ошол дипломдорун иштете албай чет жакта мигрант болуп эмгектенип келет. Бирок ошол караңгыдан көз тапкандай эмгектенип өз кесибин сүйгөн адам аракет жасаса болот экен. Мына менде 4 балам бар, студент окутамын, кичинекей 3 балам мектепте окуйт. Кантсе дагы ошолордун келечеги үчүн, өзүмдүн кесибимди сүйгөнүм үчүн эмгектенип, экономикалык кырдаалдан дагы чыкканга аракет кылып, талбай эмгек менен ошо балдарымды бүгүнкү күндө багып келем. Эми ушул жогору жактан дагы мугалимдерге жакшы көңүл бурулуп, эмгек акысын жогорулатып, анан стаждарын эске алып, мугалимдер үчүн дагы жеңилдиктерди берсе жакшы болот эле. 2019 жылы мугалимдердин маянасы 30% көтөрүлгөн. Ошол бойдон өзгөрүү болгон эмес. Кийинки эле 511 токтом менен 30 сентябрь 2019 жылы 30% жогорулоо болгон. Бир ставка менен иштеген стажы жок мугалимдердин эмгек акысы 10200 сом минималдык сумма көргөзүлгөн биздин Баткен шаардык билим берүү бөлүмүндө. Андан соцфонд налог башка кармоолорун кармаганыбыздан кийин 8300 сом минималдык зарплата болуп эсептелинген Баткен шаардык билим берүү бөлүмүндө. Бизде мисалы 30 жыл педагогикалык тармакта иштеген мугалимдерибиз бар. Бир ставка, бир жарым ставка менен иштегендер, 30 саат менен иштегендер ошол эле 28000, 27000 эмгек акы алат. Ал эми минималдык сааттар бизде бир ставка болуп эсептелинет. Бир ставка менен жаңы кирген мугалим 12000 төгөрөгүндө акча алса, максимал эң жогорку алгандары 28000, 30000 чейин эмгек акы алат. Анан буга кошумча мугалимдерге стимул берүү максатында ар квартал сайын стимгрант деп премия берилет бизде. Биздин Баткен шаарында минималдык зарплата 12000 түзүп турат азыр. 6 баланын энеси мугалим пандемия учурунда кыйналып, эмгек акынын аздыгынан кошумча киреше табуу үчүн гүл кулпун ай өстүрүп, өз кесибин таштабай келет. Мына коллеж экилер кыпкалды, чектер тушат. Чекте көп мугалимдер калат. Учурда жаңы жер орто мектебинде кыргыз тили адабияты сабагынан мугалим болуп иштейм. Мугалимдик кесип бул эң ардактуу кесип болгону менен биздин айыл жергесиндеги мугалимдер үчүн бул алган эмгек акыбыз аз болуп калат. Мен үчүн аз, себеби менин 6 балам бар. Мен бул гүл өстүргөндү өзүм негизи хоббим болчу. Ушинтип гүл өстүрүп өстүрүп жүрүп, анан кече пандемия мезгилинде мага ушундай бир кыйынчылык туш келип калды да. Турмушта бардыгында эле болот. Кээ күндөр ушул кызыма жолго акча деле кыйынга туруп калды. Анан ойлонуп отуруп ушул гүлдү сатып көрсөмбү деп ойлоп ошону таптым дагы. Бул гүлдөрдү ушу сатып алып кышында ушул гүлдөрдү жалбырагынан сайдым. Айылда бардыгында эле бар да баягы WhatsApp деген нерсе. Мына ошого жайылтып ошол аркылуу сатып баштадым. Эң арзан гүлүм 50 сомдон. Ага кошумча дагы мен өзүмүн кулпун ай өскөн талаам бар. Мына ошол талааны дагы ушул маянанын аздыгынын натыйжасында биринчиден
Анан үй бөлөмү креше катары. Бул Кулпунайды өстүргөнүмө көп жыл болду. Бул Кулпунайды өстүрүп, базарга алып барып сатам. Жыл болсом элдер келип, үйдөн алып кетет. Бул менин үй бөлөм үчүн эң негизги крешеге айланды да. Беш баланын энеси Гүлбарчын Атакулова сайма сайып, терме терип, кол өнөрчүлүккө кызыгып, мугалимдин маянасы аздыгынан минтип өз өнөрү менен кошумча каражат табып келет. Үйдөн заказ алып, чапан, желектерди, көйнөктөрдү тигет. Кошумча креше менен студент окутуп, тиричиликке жумшайт. Булардын комплект канча болуп атат? 400. 400. Мектепте мугалим болуп иштейм. Анан бош мезгилимде ушунда кол өнөрчүлүк менен алектенем. Бул өзүм кыздарыма сеп кылып тиккен саймаларым, бош убагымда сайма саям анан кыш мезгилинде. Жаз мезгилинде мындай таарларды согом, бул таардын чекеси. Биринчи жипти даярдайм. Жипти даярдап алып анан мунун түшүгү өтө күч. Жиптерди даярдап алып андан кийин ушундай таарларды согом. Мисалы үчүн алып палас кылгым келсе, таар кылгым келсе, мисалы үчүн үйүмдүн бучети менен бучети менен өлчөп тигем да. Ошондо мына килемдин энидей болуп бир таар чыгат да. Бир жылга даярдасам, кийинки жылга эки таарды согуп чыгара алам. Ар бирине 30дан сатам, 27ден сатам, ар кандай. Анан өзүм ушул мүмкүнчүлүк тиричилигиме иштетем. Анан студенттерим бар. Мугалимдер айлыктын аздыгынан кошумча киреше табуу булактарын табышкан. Кырдаалдан чыгуу үчүн бош убактысында айыл чарба, бизнес чөйрөлөрүн кошо алып жүрүүдө. Алар билимдүү, сабаттуу болгондуктан кайсы гана тармакты аркалабасын өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошо алат. Гүлбарчын Амирова, Таир Исманалиев, Салам Медиа, Баткен.